Kırgız elini tanıtıp durgan kalpağı var. Mana mamleketimiz var. Aymağımız var. Ötü keremettü koos mekenimiz var. Toobu, suubuz var. Anan oşonun içinde oşun ak kalpağıbız, baş kiyimimiz bul eldin uluttun kutu. Bizdi tanıtıp durgan, başka elden ayırmalap durgan, başka elge körsötüp durgan azırkı til menen aytkanda bizdin vizit kartçıkabız. Манастан баштап, жомоктурго чейин аңтарып карасак, чын-чынында эле калпак тетиги атам замандан бери ушу кыргыздын өзүнүн энчилүү ыйык баш кийими катары ардактанат экен, даңкталат экен. Dinara, алтыкы козунун жүнүн алып кел. Бул үзе бүтүп калды, уютулду. Алтыкыны үстүнө жулганга. Келип, тегин сен отуруп не айтып кара. Сен отуруп не айтсай, савай. Азыр эми биз калпактын кийисин жасаганга баштайлы. Мынакей. Бул биринчиден бул алгандан кийин муну эми тегистеп жулуп чыгыш керек. Мына азыр биринчи жайып алалы. Уюган жүндү алып келип, чийге салат, аны бакандап тегистейт. Бакандап бүткөндөн кийин, анан бир сыйрадан үстүнө жүндү бир сыйра тегистеп чыгабыз кайра. Мондай кылып. Тий баканды алды да. А үстү сулуу болуш үчүн анан тегистей баштайбыз. Сулуу түшүш үчүн бул. Кел эми сууну биз куябыз. Өтүрөт кылсам, өтүрөт кылсам. Себеби бул кеттин арасын биягынан карма. Минтип бер. Мен муну биягын эмете берейин. Минтип, минтип, минтип те аягына чейин. Жеткиргиле. Ысык суу бул. Себеби ысык суу менен бул кийиз ошондонан кирет. Мооларына, мооларына куйгула. Жеңине дагы. Тегиши. Кол күй. Кол күйгүзгөн ысык суу болуш керек бул жерде. Себеби моо жерге да куйгула, моо жерге да калбасын, кирбей калат анан. Мооларына, мооларына. Бооларга дагы. Мына. Бул чийге орогондон кийин кана эми мындай кылып туруп муну бекем чийге неметебиз, азыр коюп отур. Азыр чийдин үстү. Мынакей. Бул эки бекем байлагандан кийин эми кана берсең бул жерге мындай куй. Акырындан чуурутуп куйсаң. Жок, эми немеси менен мындай кылып туруп куй. Ичине кириш керек суу. Эми ушул экини биз 1 саат
баягы чоң неме болсо неме кылабыз. Бир саат, бир жарым саатта кирет кийиз. Бул азыр жүн болуп турса, ал тытышып кириш керек. Себеби бул козунун жүнү күзгү жүн аябай тытышып кирет. Муну бир сааттан кем өлтүрүш керек. Себеби бул бир сааттан баягы чоң чийлерде болсо, кичинекей жаш балдардын буту мына жакшы кирет деп аларга тепкилетишет. Улап тепкилеген сыяктуу кылып туруш керек да. Көрдүңөрбү? Мунун деп кийизди жасайт. Илгертеден келген азыркы станокко чыгарган кийизге караганда бул ары аябай бышык болот. Өзүнүн эмеси дагы сапаты дагы эң жакшы болот. Мынакей кийизибиз дагы кирди окшойт. Бир сааттан өттү. Азыр эми чийден чыгарыш керек. Анан кийизди басалы. Мынакей кийизибиз аябай аябай тытышып кириптир. Кел Динара, тиягынан басып тиягын ачсаң мен муну кийизибиз аябай жакшы кириптир. Карачы, жибине чийдин да жибине кирип кетиптир. Мынакей тытышып. Бул синтетика болсо мынчалык кирбейт да. Күзгү жүн болгон үчүн. Күзгү жүн койдун жүнү үчүн, козунун жүнү үчүн. Моореки чекесин мындай кылып эмет. Бул колдондо болот. Адам неме болгондо кийиз жасаган эмеден дагы колубузга жөкөбүздүн жеңил экентип эле тытышып кириптир кийизибиз. Буюрса калпагыбыз жакшы болот. Мына синтетика кирген жок, а бул чийдин жүнү кебеси кирип атат. Тытышып. Мынакей. Басып бүттүк. Эми муну кирди. Аябай жакшы сулуу кирди. Эми муну мындай чыгаргандан кийин мынакей. Эми муну эки беттеп туруп, анан кирдешибиз керек. Мына муну мындай кылып туруп. Анан бул чоң кийиз болгондо аябай чоң болот да. Эми бир жерден мустак сууга кирдейт. Себеби кирдегенде мунун кийиздин өңүнө чыгарат. Өңү аппак аппак болуп чыгыш керек мынакей. Баягы чыбашы бүт баары кетиш керек. Мына агарып келе жатат. Куя бер. Мынакей. Сонун кириптир кийизибиз жакшы болуптур. Муну баягы минтип неметиш керек да, өтө катуу болбой. Себеби жаңы жасалган кийиз да бул. Кийизибиз аппак болсун. Мынакей. Мынакей. Жакшынакай эле болуптур. Жакшы кириптир, аябай жакшы кириптир күзгү жүн. Ооба. Бир калпакка жеткендей. Мына эми кургасын эми. Кургагандан кийин анан бычалы. Чийден кийизди чыгарып алдык. Азыр биз калпакты кандай бычыш керек? Илгери кыргыздар карыш, сөөм деп арыш деп гана ченешкен. Агесте метр болгон эмес, чембирдиктер болгон эмес, ошондуктан эсептеген. Мисалы үчүн кишинин башын ченеп алып эле ошону менен кеткен. Азыр биз сөөмү карышты ченейбиз дагы, ошону менен буна биринчи немесин, андан кийин карышты мынакей. Бул белгилейбиз. Ошондо бирөөнү биз чийип болжолдоп алабыз. Андан кийин муну үлгү кылып алабыз. Мынакей кестик. Азыр эми биз муну кесе баштайбыз. Коет. Мынакей көрдүңөрбү?
Муну кесип, биринчи үлгүсүн жасайбыз. Бул үлгүсүн алгандан кийин калпак мынакей текшит чыккандан кийин муну кайра тесттешүбүз керек. Өкөнү беттейбиз. Беттегенде булардын өөндөрү чыгат. Себеби, калпак 4 таладан турат. Ошо 4 тала тек бирдей чыгыш керек. Эгерде бирөө бирөөнүн ашык жеген болуп калса, анда калпак ойдогудай тигилбей калат. Кана бул калпакты биз азыр негизи 4 таладан турат бул. Байыртан эле бул адам баласында 4 мескил 4 нерсе жаралган экен бул. Мына ошондуктан бул 4 мисалы үчүн суу, от, аба, жер деп коёт. Мына ошол сыяктуу эле бул 4 тала. Түндүк, түштүк, чыгыш, батыш деген сыяктуу эле бирине бири байланышып турат. Себеби түндүктү түштүк болбойт, батышы жок, чыгыш болбойт дегендей эле. Ушул 4 тала бири-бирине шайкеш келип ширелишкенден кийин гана бул калпактын өзү чыгат мынакей. Бул экинчиси кетти мынакей. Калпакты эч убакта белекке берген эмес, аны саткан эмес. Себеби сатканда бул мурас нерсени атадан балага калтырып кеткен. Азыр бозандай эмес, азыр сатка чыгып кетип атат. Бул ыйык нерсе болгон. Кана эми болсо эми биз бул машина жок кезде байыркы ата бабаларыбыз мынакей булардын баардыгын эмне кылышкан? Биринчиден мына муну беттегенде өңү жылма жагын мына жылма жагы мынакей. Ошо жылма жагына беттейт. Беттегенден кийин бул жипти негизи баягы жибек же болсо койдун жүнүнөн ийрилген жиптен жасашкан. Же болсо жибек жиптен. Мына эми бул чыраштаганда өзүнүн дагы мунун ыгы болот. Мына чыраштаганда муну бекем ичинен алып, мунун өзүнүн дагы ыгы менен мына муну мындай кыласыңар. Мына көрдүңөрбү? Мындай кылып туруп, анан кайра биягынан алабыз. Бул эми жана эки боз үйдүн керегесиндей болуп түшөт. Буга материал кошуп, бул экөөнү бириктирип жасайт да. Аны дагы колго жасайт. Колго жасатышы. Азыр машинага тийип атышпайбы? А бирок колго жасаган бул эми негизи сапаттуу да болот. Мындай кылып кармап тур. Бекемирээк болсун. Чыраштаган негизи бекем болот. Мынакей. Негизи бул кыргыздын калпагы ала тоону элестетет. Чокусу аппак болгон кар баскан карт ала тоону элестетет. Ушунун ыйыктыгы билинет да. Ошондой эле илгери бул калпакка оюу да салган эмес, сүрөт да салган эмес. Азыркы мезгилде болсо картанын сүрөтү салынып жүрөт, герптин сүрөтү салынып, оюу салынып, кээде жазуу да жазылып калып атат. Анда эч убакта эн белги коюлган эмес, калпак өз эле кыргыздын эн белгиси болгон. Калпакты төрттүктөп туруп, бекем төрттүктөп туруп, төрт таласы менен. Анан керегенин ууктун башына коюп коюшкан. Бул калпактын төбөсү. Төбөсү бул күндүн нуру деп коёт. Бул аян белги. Мына төгүлүп түшкөн жашоонун символу деп коет. Азыр биз эми бул төбөсүнө топ чач тагабыз. Топ чач деп коет. Төбөсүнө тагабыз. Бул тукумдун тамыры тереңдеп жайылып турмушка бул аян белги деп коет экен. Жайылып түшкөн. Мына эми калпагыбыз бүттү, чачысын тактык, чыраштадык. Адилхан, келе кой. Небереме азыр калпакты кийгизип коелу. Отур кой, отурчу. Мына. Калпак бул ата бабабыздан калган мурас экен. Мынакей. Сонун тегилиптир. Башың мынакей. Ниетиң аппак болсун. Мына, ниетиң
аппак болсун, башыңда калпак болсун, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыдыр болсун дейт. Бул кыргыздын ыйык мурастарынын бири болгон, ата-бабадан калган. Аны осы эч убакта бирөөгө бергенде эмес, анан белеке берген эмес, саткан эмес. Аны ар ким өзү бычып тигип, андан кийин атадан балага мураска калып отурган. Азыр болсо баардыгыбыз даяр нерсеге көнүп алып, сатып алып, аны белеке ар ким кайсы чет мамлекеттен келеби, бул баш кийимибизди ар кимге берип, биз белек кыла баштадык. Кичине анча-мынча башка жасаган башка баягы кол өнөрчүлөр бар да, калпак тиккен баягы чеберлер бар. Мен ошондон бир анча-мынча өзгөчөлөн муну чачын мен кийизден жасайм. Анткени алчу киши мунун сапатын муну аңтара албайт да, а мунун эмесинен байкайт, чачысынан. Муну жулуп көрөт, тытып көрөт, мунун сапатын байкап көрөт. Бул калпак биздин бабаларыбыздан калган улуу мурас. Эгер биз калпакты кийбей калып, калпакты жоготуп ийе турган болсок, анда биз бабаларыбыздын ыйык сактап келген мурасын жоготконго тете. Жөн эле кыргыздарды күндөн суктан сактаган баш кийим эмес ал деген философиялык мааниси, аябай терең мааниси бар баш кийим болуп эсептелет. Анан калпактын деген бул эң негизги адамга, жигиттерге эң негизги пайдасы бул ааламдан, космостон энергия алып берет. Калпактын төрт тала болуп ычылганы деле ошо жөндөн жөн эмес болуш керек да. Жылдын төрт мезгили, төгөрөктүн төрт бурчу, төрт түлүк мал деп айтабыз, анан төрт стихия бар го. Ошонун баары биригип, анан жана төрт талага чогулуп, төрт таланын бириккен жери крест эме болуп, кайчылаш болуп, крестик болуп биригип, анан ошо жерге ааламдан, асмандан жигиттерге энергия түшөт да. Ак калпак ата конушубуз ала тоону, ааламдын тең салмагын, тунуктугун, бийиктигин сактаган ак мөңгүнү, кыргыз элинин байыркылыгын, аарулугун элестетип турат. Аны кийген адамдын акыл көрөнгөсүн ар кандай азыткылардан коргоп, ааламдын ата энеси болгон ай менен күндү, күндүн көзгө көрүнбөгөн күч кубатын топтоп, адамга берип турган уютку чордон.